Salam dostlar, kayradan jakşı jaŋılığı menen men Emir. O deŋge электрондук капчыгынын колдонуучулары бул жаңылыкты абдан күткөнүн билем. Эми сиз каалаган Остор дүкөндөр тармагынан оңой жана бат эле о деңги капчыгындагы каражатыңызды накталай акчага алмаштыра аласыз. Өзгөчө бул алыс саат эне бир тууган жакындарыңызга акча которууда өтө ыңгайлуу. Тагырагы алар сиз толуктаган каражатты накталай акча түрүндө ала алышат. Кандайча деп турасызбы? Азыранын баарын көрсөттүрөбүз. Болгону каалаган Остор дүкөндө тармагына паспортуңуз менен киресиз. Сиз ал жактагы бош адиске кайрылып, о деңги капчыгында каражатыңызды накталай акчага алмаштырууну көздөп жатканыңызды айтасыз. Саламатсызбы? Тиркемени ачабыз. Ачкандан кийин биз о деңгиге которобуз дагы кассадагы QR кодду сканерден өткөзөбүз. Та-дам! Андан кийин биз канча акча чечип алабызды жазабыз. Мисалы 2500 сом. Уланту. Төлө. Башкы бетке барабыз. Болду. Болду. Эске салсак, өлкөдө Остор дүкөндөр тармагы 100 ашат. Демек, жакынкы филиалды табуу сизге эч кандай маселе жаратпайт. Эң башкысы, накталай акча алуу бул комиссиясыз. Анда эмесе, көрүшкөнчө.